Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, кадырман унаа сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мен силерге бул чыгарылышта дал ушул сиздер көрүп турган сатыла турган Honda Civic автоунаасын көрсөтөм. Бул унаа, урматтуу көрүүчүлөр, срочно сатыкка чыкты. Япониянын автоунаасы Honda Civic азыркы учурда эң алдыңкы унаалардын бири десем болот. Ээси менин жанымда, сиздерге маалыматты, машинанын маалыматын сиздерге кенен алып берем. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Так, унааны сатыкка койдуңуз. Сатыкка койдук, буюрса. Honda Civic. Honda Civic. Айтыңызчы, жылы канча? Жылы 2001. Жылы 2001, э? Кыймылдатыш көлөмүчү, объему? 1,6. Объем 1,6. Жылы 2001, кыймылдатыш көлөмү 1,6. Ошондо расходу канча болуп калат? 7-8 болуп калат. 7-8 болуп калат, э? Жакшы. Мынакей, көрдүңүздөр, 7-8 расходто, объему 1,6, кыймылдатыш көлөмү, жылы 2001. Азыр сиздерге машинанын ички салонунда бир сыйра көрсөтөйүн, анан баасын сурайбыз. Так, машинанын салону мынакей, көрүп турасыздар. Биринчи мынакей электропакет, төрт айнек деген электро көтөргүчтөр бүт баары. Коробка автомат, мультируль, кондиционер бүт баары бар, печкасы өтө жакшы. Салону мынакей, көрүп турасыздар, потолоктор дагы таза, чехолдор сонун. Машинанын абалы бир караганда өтө жакшы. Салон ушундай, машина бензинде. Дөңгөлөктөр да мынакей, көрүп турасыздар, дөңгөлөктөрү өтө эле жакшы экен мынакей. Жакшы, эч кандай протекторлор да кеткен эмес, дөңгөлөктөрү жакшы. Айтыңызчы, баасы канча? Бул унаанын баасы 450. 450 000 сом. 450 000 сом сурап жатат экен мынакей. Кем болобу? Түшүп бересизби? Кеми бар. Кем бар. Жакшы. 450 000 сом кеми бар. Унаа, урматтуу көрүүчүлөр, азыркы учурда Баткен шаарында турат. Тез арада экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар, баасын уктуңуздар. Алмашуу жолдору барбы? Мисалы үчүн, вариант жолдору. Алмашуу жолдору жок. Вариант жолдору жок, а? Только наличка акчага болсо саталы дейт, 450 000 сом сурап жатат. Эми ал жагы сүйлөшүп, келишүү бул сиздердин колуңузда да. Жакшы сүйлөшсөңүздөр, жакшы эле түшүп берет. Андыктан экрандагы телефон аркылуу тез арада шашылыш чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, Honda Civic капкара түстөгү унаасыны алыңыздар. Мен силер менен коштошом. Ушул машина силерге насип кылсын. Абалы чындыгында жакшы экен, моторунда эч кандай иши жок, коробкасында иши жок, автомат коробка, электропакет, Япониянын автоунаасы. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.